Чүй радиосунан акция: жылдызды такси гүл менен үйгө жеткирмей. Кеттик. Ким? Дариха. Дариха эже, сизди Кыргыз. Мен да ушул 8-март айымдардын эл аралык майрамы менен куттуктайм. Баардык айымдарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана сиздердин радиоңуздарга ушундай туш келип, ушундай волнение менен вообще сүйүнүп атам. Рахмат, баарын жазгы майрам менен куттуктайм айымдарды. Таң алдында таттуу махаббат, күн толкуну улам карата. Аткаруу менен ыр катар берет. Дал ошондо күлөп калаттың, кийген өңдүү аппак халаттың. Бактылуу болмон, аябай бактылуу болмон, сүйүнүчүм Той койнума албай атат. куттагай, той куттагай, той куттагай, ак жарда күндүн кетиктерин кураган бар, кыш өтүп бахабат. Кубанычтамын, рахмат үйгө чейин жеткизип келгениңерге, иштериңерге ийгилик, ушундай майрамдар көп көп болсун. Айтыңыз келсин.